Жөтөлдөн кыйналып, ар кандай химический таблеткаларды ичип, иммунитетиңиз түшүп, бат-баттан жөтөлүңүз кармап жатса, ушундай сонун турецкий таза табигый өнүмдөрдөн жасалган Протек 20 ичип, жөтөлдөн арылсаңыздар болот. Составы: куркума, сосновый кору, виноградный косточек жана витамин С. Иммунитетти көтөрөт, ар кандай вирустарга каршы, өпкөдөгү, колкодогу какырыкты суюлтуп чыгарып берет. Куркума болгондуктан воспалительный процессин дагы тазалап чыгарат жана каныңызды тазалап берет. Аллергический жөтөл, хронический жөтөл, астма, бронхит жана ковидтен калган жөтөлгө дагы колдонулуп, жакшы результатын алсаңыздар болот. Ичинде 60 капсула, эртең менен кечинде ичесиздер, 1 айга жетет. Жөтөлдүн түрүнө жараша 1 айдан 3 айга чейин ичип тазалансаңыздар болот. Бардык региондорго жеткирүү бар. 0504 00 88 99 номерине WhatsAppка жазып, дагы да кененирээк маалымат алсаңыздар болот.